Урматтуу депутаттар, эсептөө комиссиясы өз ишин жыйынтыктады. Сөз эсептөө комиссиясынын төрагасы Акаев Жанарбек Кубанычевичке берилет. Рахмат, Улан Бердибаевич. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасын шайлоо боюнча жашыруун добуш берүүнү өткөрүү үчүн эсептөө комиссиясынын жыйналышынын 2022-жылдын 5-октябрындагы номер 3 протоколу. Комиссиянын мүчөлөрүнүн баары сегиз, жыйналышка катышкандары сегиз. Угулду. Эсептөө комиссиясынын төрагасы депутат Акаев. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасын шайлоо боюнча жашыруун добуш берүүнүн натыйжасы жөнүндө маалыматы. Бардыгы 90 бюллетень даярдалган, добуш берүү үчүн 87 бюллетень берилген. Добуш берүү үчүн урнаны ачканда 87 бюллетень чыккан. Жараксыз бюллетендердин саны бир, керектен чыгарылган бюллетендер үч. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасын шайлоо боюнча жашыруун добуш берүүнүн натыйжасында депутат Шакиев Нурланбек Тургунбековичтин талапкерлиги үчүн макул 80, каршы 6 добуш берилген. Чечилди. Жашыруун добуш берүүнүн жыйынтыгы боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагалыгына депутат Шакиев Нурланбек Тургунбекович шайлансын. Урматтуу депутаттар, протоколду бекитип койсок, добушка коем. Добуш бериңиздер. Макул 76, каршы 1, баары 77, катталды 85. Протоколду бекиттик. Урматтуу депутаттар, эми Жогорку Кеңештин токтомун бекитип койсок. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 81-беренесинин 1 жана 3 бөлүктөрүнө жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламенти жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 19-беренесине ылайык Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши токтом кылат. Жашыруун добуш берүүнүн жыйынтыктары боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Шакиев Нурланбек Тургунбекович Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы болуп шайлансын. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2021-жылдын 29-декабрындагы Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Мамытов Талант Турдуматович Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы кызматы ордуна шайлоо жөнүндө номер 4 токтомунун 1 пункту күчүн жоготту деп таанылсын. Ушул токтом кабыл алынган күндөн тартып күчүнө кирет. Токтом долбоорун добушка коем. Добуш бериңиздер. Макул 78, каршы жок, баары 78, катталды 85. Урматтуу депутаттар, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы болуп Шакиев Нурланбек Тургунбекович шайланды. Келип өз ордуңуздан орун алсаңыз болот. Урматтуу биздин аксакал коллегаларыбыз, алып келсеңиздер болот. Рахмат, урматтуу депутаттар, урматтуу коллегалар. Сиздердин ишенимиңиздер мен үчүн чоң жоопкерчилик жана карыз деп ойлойм. Буюрса, ушул жоопкерчиликтүү жумушту сиздер менен биргеликте татыктуу аткарууга аракет кылабыз. Буюрса, сиздердин көрсөткөн ишенимиңиздерди аткарганга баардык күчүмдү, тажрыйбамды, билимимди жумшайм деп убада берем. Рахмат чоң. Нурлан Тургунбекович, келечектеги төрага. Эми Тааныш болбосунда коомчулукта ар кандай ой пикирлер бар да, ошон үчүн акыркы суроом болсун. Сиздин көз карашыңыз Бакиевдер боюнча кандай болуп атат? 2019-жылда Нью ТВ өзү тиги Бакиевдер жөнүндө 70 жылдык юбилейин куттуктап, жакшы сөздөрдү айтып, ушундай болгон да. Таарыныч болбосун, бирок мен ошону сизден сурайм деп аткам да. Мен жеке адам катары, жаран катары айта турган болсом, мурда иштеп кеткен баардык экс президенттерге менин көз карашым коомдон кескин айырмаланбайт. Коомдогу көз караш кандай болсо, менин көз карашым да ошондой. Түшүнүксүз болуп калды го. Баардык экс президенттерге, анын ичинде Бакиевке дагы коомчулук кандай көз карашта болсо, менин көз карашым да ошондой. Эл мененсиз, туурабы? Түшүнбөдүм. Эл мененсиз дейт. Албетте. Эл менен. Албетте. Все.